Эже, бүгүнкү менен иш бүтпөйт, күндө иштей берет. Базарларга барсаңыз, мурун каерде алсаңыз, ошол жерде. Мэр өзү келип. Мерс кимде, мына мерс? Киргенде адам темир жол менен ундар келди да. Азыр мына кече базарга алып барса, талап ундарды жоготконго чейин барыштырган, ушул жерде сатайын деп кайра берген. Азыр мына базарга алып чыктырды. Эми түнү күнү базарда сатат да. Мына өзүнүн баягы алып саткандарга жем болуп берип атабыз. Эртең ачарчылык болот экен, эчтеке келбей калат экен. Бекер эле колго түшүп берип атабыз да. Негиз жок. Мурункудан дагы кеңири болот да. Мурункудан да кеңири болот. Ошон үчүн наоборот үйдө отуруп, тоба кылып, үйдөн чыкпай. Мына кытайлар эмне үчүн коронавирусту жеңди? Себеби маска тагынып, үйдөн эч жака чыкпай, бири-бири менен контакт болбой, ушул ооруну жеңип кетти. А биздикилер мына майрам болгондой көчөдө жүрөсүңөр да. Бири-бириңерге айтып. Чүлкөнгө болбойт дейт.